Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Арбаңыздар силер менен кайрадан миграция жаңылыктары Кыргыз диаспора кеңеши. Сөз баштаарынын астында биздин Telegram каналга катталып досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Себеп YouTube каналы Россияда жабылышы мүмкүн жакында. Ошон үчүн биринчи видеону Telegramга жүктөйбүз, ссылканын астында болот. Андан кийин YouTube каналга жүктөйбүз. Урматтуу мекендештер, өткөндөгү жумада Россия Федерациясынын мамлекеттик думасынын Справедливая Россия фракциясынын брифинги болуп өттү. Ал жерде ошо фракциянын лидери Сергей Миронов эки жаатында бир маселени көтөрдү. Биринчиси адаттагы болгондой албетте миграция мыйзамын өзгөрүү киргизүү. Мироновдун айтымы боюнча чет элдик жаран депортация болсо, өзү жалгыз депортация болбой, үй бүлөсү менен депортация болсун деп ошону тиги мамлекеттик думага сунуш катары азыр киргизип атат. Муну болсо айрым эксперттердин айтымы боюнча бул мыйзам негизи күчүнө кирбейт, себептен бул адам укугун бузуу болуп эсептелип атат. Ошон үчүн азыр көрөз жаталы, бирок бул сунуш катары, сигнал катары берип атат. Буга чейин болсо ЛДПР фракциясынын жетекчиси Леонид Слуцкий айтып кеткен болчу, мигранттарды үй бүлөсүн киргизбейли деп. Бирок биз дайыма айтып келебиз, кыргыздар бул эмгек мигранттар эмес, кыргыздар эмгектенүүчү Евразия экономикалык бирикменин алкагында биздикилер эмгектенүүчү болуп эсептелинет. Азыр жогорку кеңештен дагы ошол маселени көтөрүп туруп атабыз. Кудай буюрса, эмгектенүүчү кыргыздарды башка эмгек мигранттарынан айырмаланып, башка статуска экендигин орус тараптагы өзүңөрдүн коллегаларыңарга жеткизип койгула деп суранып атабыз. Жакын арада ошол жогорку кеңеште ошол маселе да көтөрүлөт. Кудай буюрса, жыйынтык жакшы болот деген ойдобуз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Арбаңыздар Москва жергесинде таксопарктар абдан көп. Бирок ушул таксопаркты биздин мекендешибиз Бишкектин кулуну Акрам деген жигит ачыптыр. Эң жакшы шарттар менен подключение кылат, арендага берет жана выкупка да машиналерди берет экен. Биз сунуштайбыз, текшердик, диаспорадан десеңиз эң жакшы шарттарды түзүп берет. Номери +7 495 085 50 00. Дагы бир жолу диаспорадан жакшы шарттарды түзүп берет. Андан тышкары ушу Миронов айтып кетти, Россия Федерациясында азыр адам балдар төрөлүү биринчи жолу тарыхта 100 миңден ылдый жылына төрөлүптүр. Бул Россиянын демографиялык кризис деп коет, абдан чоң көйгөйлүү маселе болуп атат. Орустардын үй бүлөлөрү төрөбөйт, ошол себептен орус жарандарына, жаш үй бүлөлөргө көптөгөн жеңилдиктерди жасап бергиле деп атат. Мен муну эмнеге айтып атам? Биздин мекендештердин 250 миң мекендешибиз Россиянын жарандыгы алган. Ошол себептен муну дагы колдонуп калыш керек. Жарандык болсо сөзсүз түрдө прописканы койдуруп алыңыздар, регистрацияны койдуруп алыңыздар, документтерди тууралап туруп, себептен балдарга пособие 50 миң рубльга чейин көтөрүп беребиз деп атат. Андан тышкары ошо жаш үй бүлөлөргө Россия Федерациясынын орус жарандыгы бар, аларга болсо проценти жок кредитти дагы көтөрүп беребиз деп атышат, Кудай буюрса. Азыр ошо кыскача видеолорун көрүп коюңуздар, андан тышкары ошо сөздү уланталы. Какие приоритеты у нашей партии? 3 главных направления. Первое – это демография. Второе – это миграционная политика. Третье – это поддержка участников специальной военной операции и членов их семей. По демографии. Но, к сожалению, мы с вами на антирекорде. По итогам 2023 года самая низкая рождаемость впервые за последние 2 десятилетия упала ниже 100 тысяч младенцев, рожденных в год. 98,8. Это катастрофа. И, конечно, нужно решать серьезно по государству. Какие наши предложения? Первое. Если слушать наших родителей молодых, то на первом месте они, когда говорят о необходимости иметь больше детей, они ставят финансовое положение. На втором – отсутствие жилья. Как легко вы можете догадаться, эти вещи взаимосвязаны. Так вот, по поводу поддержки наших молодых семей. Первое наше предложение – молодым многодетным семьям выдавать беспроцентный кредит на 25 лет на приобретение жилья. Это беспроцентно, я подчеркиваю, в отличие от льготной ипотеки, но кредит.
Второе предложение. Все-таки установить отпуск по уходу за ребенком с 1,5 до 3 лет и это время включать в пенсионный стаж для мам, которые рано или поздно станут бабушками и выйдут на пенсию. Еще одно наше предложение касается увеличения выплат материнского капитала в регионах, где рождаемость, коэффициент ниже 1,3. 26 субъектов Российской Федерации, в основном Центральная Россия и Север. В частности, одна из наших инициатив, которую мы будем предлагать рассмотреть этой осенью, если мигрант нарушил закон, то он отвечает по закону, по всей строгости закона в Российской Федерации, а вся его семья депортируется немедленно из нашей страны. У нас еще много других предложений. Всего в Государственной Думе находятся 28 инициатив касаемо миграционной политики. Будем настоятельно рекомендовать их принять. Ну и по участникам специальной военной операции. Но, во-первых, мы настаивать будем на том, чтобы каждому участнику специальной военной операции выделялся гектар земли в любом регионе, включая 4 новых субъекта Российской Федерации. Ну а кроме этого, для всех военнослужащих мы считаем обязательно установить норму, что квартира или субсидия выделяется не позднее 3 лет с момента постановки на учет. И, естественно, не только для тех, кто встал на учет до 1 января 2025 года, а в любое время. Вот такие инициативы в качестве приоритетов находятся от нашей фракции в портфеле Государственной Думы. Ну и сюда же могу добавить еще одну инициативу. Сегодня мы в Государственную Думу внесли предложение о увеличении пособия на ребенка. Я напомню, что сегодня общее федеральное пособие на ребенка 22 900 рубля при рождении ребенка. При этом это федеральная составляющая, которая выплачивается обязательно всем гражданам Российской Федерации. Но есть региональная составляющая. Регионы некоторые считают необходимым поддержать рождение ребенка. И вот какие цифры. Например, Приморский край. 32 000 рублей – это региональная составляющая. А вот, например, в Республике Татарстан рожает впервые и находится в сельской местности, 50 000 рублей – это региональная составляющая. А вот в Калининградской области всего лишь 3500 рублей. Вот мы считаем, что единое пособие общефедеральное должно быть для каждой семьи, в которой рождается ребенок, 50 000 рублей. Вот такую инициативу мы сегодня вносим и надеюсь, что Государственная Дума ее поддержит. Спасибо. Маселен ушундай мекендештер ошол миграция жаңылыктары болсо, биздин мекендештерге тийиштүү жаңылык болсо айтып турабыз. Жакшы жаңылык айтканга аракет кылабыз, урматтуу мекендештер. Анан биздин мекендештерди бир сыра жардама кылып кетейин, ишкер мекендештерди. Кыргызстанга дары жөнөтөм десеңиз, документ жөнөтөм десеңиз, же болбосо башка буюм жөнөтөм десеңиз, негизи эле чоң кичинекей буюмдан баштап чоң буюмга чейин Волгоградский проспектте 2 выходта чыкканда Осман экспресс деген уюм бар. Эч кимге аэропортко жалдырабай эле болгондо там 500 рубль төлөйсүз бар. Кыргызстанга бир күндө ар бир региону товар жеткизип берет. Телефон номери болсо +7 903 146 0003. Мен азыр дагы номерин жазып коем. Осман экспресс уюму биз өзүбүз дагы колдонобуз. Ал мекендештер аркылуу көп товарларды жөнөтөбүз. Эң жакшысы абдан ыңгай кызмат экен. Ошо мырзаларга чоң рахмат. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши. Көрүшкөнчө мекендештер.